Бисмилла рахмани рахим. Ассалому алейкум, жалпы эле YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар? Бүгүн число 21-август 2024-жыл. Эртең мененки курс ноокаттабыз, туугандар. Бүгүн кандай болуп калды, чогуу көрөбүз. Бирден лайк, комментарий жазып коюңуздар, каналыбызга сөзсүз катталып дегендей. Дос КРД банкта 0,925 бүгүн түшүп кетиптир, достор. Эмне себеп болуп жатат, достор? Билгендер комментарийге жазыңыздар. Ал эми кийинки Бай Түшүм банкта 0,930 экен. Бул жерде 5 тыйын болсо дагы бир аз жогору экен. Ал эми обменкаларды көрөбүз, достор. Каналга сөзсүз катталып коюңуздар, буюрса, ушундай жаңылыктарды чыгарып турабыз. Обменкаларда дагы 0,930 экен, доллар 85,70 экен. Бул жерде Россияда доллар 90 сом 60 тыйынга чыгып кетти. Ал эми Коммерческий Кыргызстан банкта 0,930, доллар 85,70 экен.